Ош мамлекеттик университети, Ыйман гимназиясы, Куран сабагы. Ассаламу алейкум, урматтуу окуучулар. Кезектеги видео сабагыбызды баштайбыз. Сүйүктүү окуучулар, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бир хадисинде «Иқраул Кур'ана фа иннаху яти яумал кыямати шафи'ан ли асхабихи». Кур'ан окугула, анткени ал кыямат күнү жаттаган адамына шапаатчы болот деп айткан. Кандай гана керемет хадис. Кымбаттуу окуучулар, силер ушул бакытка ээ болуп, Ясин сүрөсүн жаттап жатасыңар. Баарыңар Алланын кереметтүү ыйык сөздөрү кандай маанилерге келди экен деп ойлонуп жатсаңар керек. Анда бүгүн биз силер менен Ясин сүрөсүнүн 1-2 беттеринин кыргызча маанилерин үйрөнөбүз. Алгач Ясин сүрөсү жөнүндө маалымат алып алалы. Ясин сүрөсү 36-сүрө болуп, Макка шаарында түшүрүлгөн. Жалпы 83 аяттан турат. Ал эми Ясин деп аталып калышынын себеби сүрөнүн 1-аятындагы Ясин сөзүнөн улам аталып калган. Сүрөнүн фазилеттерине келе турган болсок, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бир хадисте түндөсү Ясин сүрөсүн окуган инсан эртең менен күнөөлөрү кечирилген абалда ойгонот десе, башка бир хадисинде ким Ясин сүрөсүн окуса, Аллах Таала Куранды 10 жолу окугандын сообун берет дейт. Анда эмесе окуучулар, ыйык Куран китебибиздин жүрөгү болгон Ясин сүрөсүнүн 1-2 беттеринин маанилерине токтололу. А'удhu billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Куулган шайтандын азгырыгынан Аллага сактанамын. Мээримдүү, ырайымдуу Аллахтын аты менен баштаймын. Ясин. Данышман Куранга ант. Ырасында сен туура жолдогу элчилерденсиң. Бул ызаттуу, мээримдүүнүн түшүргөнү. Аталары эскертилбей калган жана алар бейкапар болгон коомду эскертүүң үчүн. Сөз, башкача айтканда, азапка алынуусу жөнүндөгү сөз алардын көпчүлүгүнө небак бекемделген, алар ишенишпейт. Биз алардын моюндарына, ээктерине чейин бого, башкача айтканда, кишен койгонбуз. Алар керкейип жүрүүгө аргасыз. Биз алардын, башкача айтканда, капырлардын, мушриктердин алдынан да, артынан да тосмо койдук. Аларды ороп салдык. Алар көрө алышпайт. Аларды сен эскертесиңби же эскертпейсиңби баары бир ыйман келтиришпейт. Сен эскертүүгө ээрчигендерди жана мээримдүүдөн жашыруун корккондорду гана эскерте аласың. Аларды кечирилгендиги жана зор сыйлык менен сүйүнчүлө. Акыйкатта биз өлгөндөрдү тирилтебиз. Алардын эмне кылгандыгын, өздөрүнүн артына эмнени калтыргандыктарын жана баардык нерселерди айкын жол башчыда, башкача айтканда Лавхул Махфузда тактап койгонбуз. Аларга, капырларга биздин элчилер келгендиги айылдын жашоочулары жөнүндөгү мисалды келтир. Биз аларга экөөнү жөнөттүк. Аларды жалганга чыгарышты. Биз экөөнү үчүнчүсү менен кубаттадык. Алар акыйкатта биз силерге жөнөтүлгөн элчилербиз дешти. Алар силер бизге окшогон эле адамсыңар. Мээримдүү Аллах эч нерсе түшүргөн эмес. Силер жалган айтып атасыңар дешти.
Элчилер айтышты: биздин силерге жөнөтүлгөндүгүбүздү эгебиз албетте билет. Бизге ачык айкын кабарларды жеткирүү гана жүктөлгөн. Алар биз силерден жаман жышааныңарды көрүп жатабыз. Эгер тыйылбасаңар, биз силерди таш бараң калабыз. Силерге бизден оорутуучу азап жетет дешти. Элчилер: силердин жаман жышаандарыңар өзүңөрдөн. Силерге эскертилип жатабы? Ооба, силер чектен чыккан коомсуңар дешти. Шаардын четинен бир киши шашып келди да: эй элим, элчилердин артынан ээрчи келе деди. Силерден эч кандай акы сурабагандарды жана туура жолго жүргөндөрдү ээрчи келе. Эмне үчүн мен өзүмдү жаратканга жана бүт баарыңар кайрылып бара турган Аллахка сыйынбаймын. Чын эле мен андан башка кудайларга табынамынбы? Эгерде мээримдүү мага жамандык кааласа, алардын колдоосу менден эч нерсени тоса албайт жана мени куткара да албайт. Акыйкатта анда мен адашууда калаарым анык. Анығында мен эгеңерге ишендим. Эми мени уккула. Ага бейишке кир денилди. Ал айтты: аттиң, эгер элим билсечи. Капырлар аны ошол жерден тепкилеп өлтүрүп ийишкен соң Аллах Таала тарабынан бейишке кир деп айтылып, бейишке киргизилди. Менин туура иш кылгандыгымды, Аллах Тааланын ыраазычылыгын таап, бейишке кирип, ырахат жыргалда экендигимди, өздөрүнүн адашууда экендиктерин элим билсечи, мени эгем кечиргенин жана мени ардактуулардан кылганын билсечи. Аллах Таала туура айтты. Баарыбызды Аллах Куранды сүйүүчүлөрдөн жана амал кылуучулардан кылсын. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Кийинки сабакта көрүшкөнчө сак саламатта калгыла.